Бүгүн Бишкекте таза шайлоо үчүн кыймылынын кезектеги жыйыны болуп өттү. Жыйынга бир катар белгилүү саясатчылар менен алдыдагы президенттик шайлоого аттанган инсандар да чакырылышкан. Бул жыйынга чогулгандар Кыргызстанды сактап калуу темасынын алкагында өзүнүн ой-пикирлерин ортого салышты. Ошондой эле тегерек столдун негизги максаты 15-октябрь күнү президенттик шайлоону таза жана калыс өткөрүү болуп саналат. Биз кыргыздар биригишибиз керек, башка элдерге үлгү болушубуз керек. Мына мен ушул максатка жетүү үчүн президентке талапкерлигимди койдум эле, дейт пенсионер Замир апа. Бирок учурдагы кырдаалга жараша бул шайлоодон баш тартууну туура көргөнүн айтты. Мен катышпайм шайлоого тиги. БШКга ишенбейсиз. О, БШКга ишенбейм. Ишенбейм. Туура. Таза шайлоо болоруна ишенбейм дебейсизби? Борбордук шайлоо комиссиясы элге эмес бийликтин адамына шарт түз берип жатат. Эмнеге бардыгы эле мен утам дешет? Мисалы, Өмүрбек Бабанов 15-октябрда мен президент болом дейт. Алар эмес, эл утуш керек, деди Бакыт Келдибеков. Эл тандаган адам президент болушу керек деген пикирин айтты. Ал эми таза шайлоо өтүшүнө борбордук шайлоо комиссиясы шарт түзүп бериши керек болчу, дейт Бакыт Келдибеков. Биз азыр билигип, силер туура айтып атасыңар. Бул шайлоо таза болбойт. Ошон үчүн билигип кыргыздарчы. Быйыл билинет мекенчи кыргыз үчүн күйгөн, кыргыз жери үчүн күйгөн президент болсо, анда биз өнүп өсөбүз. Башка азыр ал бийлик бирөөнү койсо, анда бүттү Кыргызстан болбойт, өнүкпөйт, кыргыздар да жоголуп калат. Рахмат. Ошондой эле борбордук шайлоо комиссиясына болгон нааразычылыктар дагы да болсо көп экен айтылды. Себеби Адахан Мадымаровдун айтымында борбордук шайлоо комиссиясы жогорку соттун чечимин одоно түрдө четке каккан. Ошол эле учурда саясатчы элге кайрылуу жасаганын белгилей кетти. БШК бүгүнкү күндөн баштап жогорку соттун чечимин биз аткарбайбыз деген чечим кабыл алган болсо, анда шайлоону да аткарбайт алар. Шайлоонун мыйзамдарын да аткарбайт, конституцияны да аткарбайт. Конституцияны БШК эмес, мамлекеттин жетекчилери да, өкмөтү да, мыйзам чыгаруу жыйыны да аткарат. Бүгүнкү коомдо түзүлгөн кырдаалга бүтүндөй коом күнөлүү. Ким акча берсе ошону шайлап калганбыз, деди акчага сатылгандарды мисал келтирген Адахан Мадумаров. Ал улуттук улуу жыйынды колдойбуз деп үн кошкон азаматтардын бүгүн кээ бири келбей калганына нааразы экенин айтты. Биздин кайгыбыз ушунда. Туруксузбуз, оомабыз, ээрчимейбиз, коркокпуз, жалтакпыз, чечкинсизбиз. Анан колубузга таяк алып эле калып эле кыйкырып койсо, улуу Манастын урпагыбыз десе эле ала көөдөн болуп кыйкыра беребиз. Артыбызда эч ким жок ошондогондо. Бул улуттун кайгысы. Ар бир мамлекетте, ар бир элдин алдында бир эле максат болуш керек. Ал саясий адилет башкаруу системасын орнотуу. Ошону орнотуп алсак биз өзүбүздүн максатыбызга жетебиз, деп сөз алган жазуучу жана тарыхчы Баяз Турал. Ар бир айылдан бир кендир мыкты өкүлдү шайлап жөнөткүлө деп. Мына ушул биздин мыйзамдуу болбосо дагы ошол эл бийлигинен өткөн элден өткөн эч нерсе жок. Биз ошол курултайга ар бир өкүлчүлүк келсе ошону камсыз кыла алсак биз анан максатыбызга жетебиз. Болбосо бул жерден 2000-3000 адам чогултуп алган ал курултай эмес. Биз өткөндө Адахан мырза ошону айтып атат, курултайын Ашмантай чыкты. Ашмантайды саясатчылар чыгарды. Биз интеллигенция чыгарган жокпуз Ашмантайды. Биз ошо курултайдын өзүнүн маңызы боюнча изилдеп элге мүмкүн болушунча түшүндүрүү иштерин жасап келатабыз. Ал эми саясатчылар өзүнүн жеке кызыкчылыгы үчүн бурмалап атып Ашмантайын чыгарды. Ал эми Аликбек Жекшенкулов Баяз Туралдын курултай боюнча айткан сөзүнө кошулам. Бирок илгери деген заман башка болчу. Биз азыркы кырдаалга карата акыл калча иш кылышыбыз керек. Тагыраак айтканда алыбызга жараша, дейт тажрыйбалуу саясатчы. Азыр бийликтин билесиңер, баягы эле заманы, Шералынын заманы келди. Өзүм билем, өтүгүмдү төргө элем. Мыйзамдар иштебейт. Элдин пикирин, коомдун пикирин эсептебейт. Каалагандай жазап атат. Шайлоону дагы кандай болот, эми баарыбызга түшүнүктүү. Ошон үчүн мен ойлойм, урматтуу мекендештер, биз сүйлөгөндөн тышкары, бирибизди үгүттөгөндөн тышкары мындай тереңирээк ой жүгүртүп иш кылсак, албетте бир жыйынтыкка келебиз. Жалал Абад облусунун аксакалдар кеңешинин коомдук бирикмеси атайын өздөрү талапкерлери үчүн жети өлчөп бир кез деген аталыштагы долбоор сунуштап келишкен. Долбоор жөнүндө Самаган Оразалиев айтып берди. Долбоордун максаты биринчи талапкерлерге коомчулук менен жолугуп, саясий платформасын жайынтыкка бирдей шарт түзүп берүү. Экинчиси администрациялык ресурсту колдонгонго бөгөт коюу, колдонгонго. Үчүнчү, чыныгы элдин талапкерди аныктоого жана таза шайлоону камсыз кылуу.
Төртүнчү, талапкерлердин ынтымакта бир команда болуп ишмердүүнү жүргүзүүгө шарт түзүү. Бешинчи, шайлоонун жоопкерчилигин бекемдеп, нааразычылыктардын жаралбашын алдын алуу. Мамлекетибиздин бүтүндүгүн тынчтыгын эл аралык деңгээлде аброюн көтөрүү. Таза шайлоо үчүн кыймылы өткөргөн бүгүнкү жыйындын жүрүшүндө Марат Иманкулов, Мукар Чолпонбаев жана Алмаз Каримовтор президенттикке ат салышуудан баш тартканы белгилүү болду. Улуттук Улуу Кеңештин жыйынтыктоочу жыйынын 7-сентябрь күнү өткөрүү катышуучулар тарабынан сунушталып добушка коюлду. Ага чейин ар бир айыл өкмөтүндө бирден делегат шайланып, аймактардан ой пикир сунушу менен келүү үчүн жер-жерлерде чогулуштар өткөрүлмөкчү. Рыскүл Жайлообай кызы, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.